Дагы улайбыз, бирөөнүн батпай калгандыгына байланыштуу. Дарыларды токтоттуңузбу? Дарыларды токтоттум. Мен кечээ сизге айтканмын да, эгерде муктаж болсоңуз гана ичиң деп. Ооба. Муктаж болбосоңуз, дарылардын баарын токтотобуз деп. Биз бир гана инсулинди токтотпойбуз да. Инсулин болсо, эгер кимдин сахары болсо, буну иче бересиңер деп. Калган дары дармектердин баарын токтотобуз. Кечээ бир жарымды ичтим эле, айла жок. Бүгүн жок. Дарымды ичпесем деле кулагым тынч, чыйылдаган жок. Өзүм жакшы, көңүлүм ачылып калды. Самый Настроение зор. Настроение жакшы болуп калды. Жанагы Бүгүн жалпы азыраак да. Өзү башым эй, минтип кетти дей берет эле. Бүгүн жок. Мен сизге кечээ айттым эле го. Башындагы жоолукту алып коюң. Бүгүн бекитип коюң эми. Ооба. Өзү Мурун аны байлап жатпаса, уктай албайт эле да. Ооба, азыр деле ошо байлап атат, адат болуп калды. Бул жөн эле адат болуп калыптыр. Үйрөнүп калыптым. Жанагы шорпого нан кошуп ичкендей эле болуп калыптыр да. Бүгүн өңдөрүңүз эм өзгөрүптүр. Жанагы ооруп жүргөн адамдын өңү жанагы касал тийген тооктой болуп бүжүрөйүп калат да. А оңолушка келгенде уже өзгөрөт. Ооба, бетти кыйдай. Кудайга шүгүр, кечээден бери көңүлүм ачылып калды. Жанагы эч нерсе кылгым келбей калды эле да. Жадап. Жадап. Башымда бир 100 кило жүктү көтөрүп жүргөндөй болдум эле да. Жакшы. Жеңилдеп эле калдым. Кудай берди. Эми сиз ушул баш оорудан коркуп эле сууктукка өтүп, диетический тамактарды ичип жүргөнсүз да. Эми мындай кылбайсыз. Кечээ мен айткандай, наабаттан азыраак кошуп, аз аздан, сразу көп эме кылбаң. Сизге тапшырма эмне болду эле? Мантыга куйруктан азырактан 100 граммды 12ге бөлүп бериш керек эле. Эми берем, кудай кааласа. Жакшы болуп калды. Эртелетиң. Ооба. Буну эми эмне кылыш керек? Тежеш керек. Муну баксаңыз, жата берет тежеп. Буну эртерээк оңдоп иштетиш керек жездени. Иштейин эле дейт баш ооруган адамдар. Колуна иш барбайт да. Эч нерсенин кереги жок. А, Кудай буюрса. Үйдө кичине огородубуз бар, ошол жака чыгып кетет. А, жакшы. Шыфа бергени чын болсун. Сизге тынччылык, сак саламатчылык, ошондой эле бейпилчилик каалаймын. Рахмат. Аман Сизге болуң. дагы рахмат. Мынакей, 2 күндөн бери, 2 күндө ушунчалык неме, көңүлүм ачылып, оорум азайып, кудай кааласа. Кудай кааласа, баары жакшы болот.